Кадыр Жапаров 155 миллион сом боюнча айтты да, шайлоо колдонулган деп. Ушул боюнча эмне комментарий бересиз? Бары жакшы буюрса. Өзүңүздө коюп жаткан айыптар менен макулсузбу? Ey, boldu, ey, tumpayla gayl, ey. Min. Muftiga başlandı! Muftiga başlandı! Тоғызыншы зал. Ажылықтың ақшасы бойынша не деп жол бересіз? Өзіңіз қойып жатқан айыптар бойынша не деп жол бересіз? Bunlar bari жақсы кейін 155 миллион сомды шайлоого коротулганда болот. Бул кайсы партия жөнүндө сөз болуп атат? Advokat.